Кыргыз Республикасынын мамлекеттик гимни жаңырсын. Сөз Кыргыз Республикасынын жаңы шайланган президенти Садыр Нургожоевич Жапаровго берилет. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар. Сиздер кечээ 10-январь күнү өз тандооңуздарды жасап, Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерди тандап, андан тышкары мамлекетибиздин мындан аркы тагдыр жолу кандай болушу керек, кандай башкаруу бизге ылайык деген суроонун тегерегинде ой жоруп, референдумга да активдүү катышып бердиңиздер. Урматтуу шайлоочуларым, өлкөбүздүн 30 жылдык эгемен тарыхындагы эч ким жоопкерчиликти албаган, жеке кызыкчылыгын көздөгөн, кландык башкарууга жол берген кайдыгерликке чекит коюла турган күн келди. Бүгүндөн баштап Кыргызстаныбыздын өнүгүү жолуна карай кадамдар ташталды. Кандай гана азаптарды баштан кечирбедик. Өлкө экономикасы ушундай оор абалга келди. Өнөр жай, өндүрүш, бажы, сот, прокуратура, салык, айыл чарба, маданият жана башка тармактарыбыз кейиштүү абалда калды. Эл турмушу оңбогондой оор абалда. Социалдык көйгөйлөр күн сайын көбөйүп, ар бирибиздин жүрөгүбүздү ооруткан учурда жашап жатабыз. Мамлекетти тоногондор, ууру кескилер гана байып, карапайым журтубуз кыйынчылыкты баштан кечирүүдө. Мынакей ушундай оор жагдайда өлкө тагдырын өз колума алганы турам. Бүтүндөй мамлекетибиздин келечеги оң жолго коюуда чоң жоопкерчиликти алуу мага буйруптур. Мен ушул оор милдетти, оор жүктүн салмагын сезип, мекенибиздин алдында ак кызмат өтөөгө болгон күчүмдү жумшаймын. Сиздердин ишеничиңиздерди толук актаймын. Кыргызстандын экономикасын оңдоо үчүн алдыга коюлган бир топ идеяларыбыз бар. Буюрса, аларды жүзөгө ашырып, элибиздин бакубат турмушун курууда саясий эрким да жетет. Жаратылышка бай, кен байлыктарыбыз мол, тоолорубуз, сууларыбыз, табиятыбыз, жерибиз кылымдар бою келечек муунубузга ыйык сактап, мурас катары өткөрүп берүүгө тийишпиз. Калың эл тарабынан зор үмүт артылып, өлкө башчылыгына шайланган соң, биринчи кезекте ата журт алдында, жалпы элимдин алдында кажыбас кайрат менен адилет башкарып, элибизге жана келечекке ак кызмат өтөйм деп ишендирип кете алам. Урматтуу мекендештер, жалпы кыргызстандыктар, мекенибизден алыста жашап иштеген ардактуу биздин мекендештер, 10-январда өткөн шайлоодо мага көрсөткөн ишенимиңиздерге терең ыраазычылык билдирем. Кыргызстаныбызды өнүккөн өлкөгө айландыруу менин эң башкы ыйык милдетим. Карызга баткан өлкөбүздү мекен үчүн деп каржала иштеп бутка тургузуубуз абзел. Кыргызстан бизге ата бабалардан мураска калган. Далай кармаштарда кандар төгүлүп, эр жүрөк баатырларыбыз Эл үчүн, мекен үчүн деп Манаста ураан чакырып, шейит кетишкенин биз эч убакта унутта калтырбайбыз. Бирге күрөшкөн кумурска пилди да жыгат деген накыл сөздү эсиңиздерге салгым келет. Бирге бололу, биримдикте, ынтымакта иш алып баралы. Сиздердин колдооңуздар бул мага карата ишенимиңиздер, өлкө келечегине болгон ишенимиңиздер. Эми мындан аркы кадамдарыбызды да сабырдуулукту кармап, кажыбаган мээнеткечтик менен алдыга зор максатты коюп, мага кол кабыш кыласыздар деп терең ишенемин. Бардыгыбыз жарандык ыйык милдетибизди так өтөсөк, ак эмгектин акыбети кайтпай койбойт. Буюрса, Кыргызстандын келечеги кең. Сөзүмдүн акырында айтаарым, Кыргызстаныбыз гүлдөп, өнүгүп өскөн мамлекетке айлансын. Жергебизде ар качан тынччылык болсун, аманчылык болсун. Бар болуңуздар. Сиздерге терең ыраазычылык билдиремин. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу тарапташтарым, бүгүнкү жеңиш бул жалгыз менин жеңишим эмес. Ушул жерде турган ар бириңиздердин, Кыргызстан боюнча добуш берген ар бир жарандын жеңиши болду. Анткени ал добушту сиздер мен үчүн берген жоксуздар. Ар бириңиздер өзүңүздөр үчүн, балдарыңыздардын, неберелериңиздердин келечеги үчүн бердиңиздер. Эртеңки күнүбүз ушу жакшырып кетсе экен деп бердиңиздер. Мен ошол ишеничиңиздерди аткарууга себепчи гана адаммын. Кудай буюрса, толугу менен 100% ошону аткарам деп мен сиздерге сөз берип кете аламын. Анткени 30 жылдан бери ушул күндү күткөнбүз. Ар жыл сайын, ар жыл өткөн сайын, же болбосо ар бир президент шайланган сайын, жаңы президент же жаңы парламент келген сайын биз үмүт кылып келгенбиз. Мындан ары ушу жакшы болуп кетсе экен деп. Бирок тилекке каршы ошол үмүтүбүздү ташка алып келген. Сиздердин араңыздарда ошо мен да ошо үмүт кылгандардын арасында мен да бар болчумун. Бирок Кудай ушул күндү менин маңдайыма жазган экен. Сиздердин ишеничиңиздер менен мына мен бүгүн бийлик башына келип отурам. Мындан ары өлкөдө бир гана мыйзамдуулук, анан адилеттүүлүк менен гана иш алып барабыз. Башка оппоненттер айтып аткандай, буга чейин диктатура деген болбойт, бир кишинин диктатурасы. Сөзсүз түрдө мыйзамдын жана адилеттүүлүктүн гана диктатурасы болот. Сиздерге добуш берип ишеним артканыңыздар үчүн мен терең ыраазычылык билдиремин. Анан добуш берип койдук, шайлап койдук, болду, мындан арды ишти өзүң жалгыз кыла бер дебестен, ар бир кылган ишиме баа берип, туура эмес кетип атсам, ошону сындап, туура жолго буруп, кеңешиңиздерди берип, мага жардам берип туруңуздар. Бирок туура эмес иш кылбайбыз. Кандай гана иш алып барбайлы, мейли улуттук долбоордун деңгээлинде иш баштайбызбы, же болбосо кандайдыр бир иштерди баштайбызбы, ар бир ишибиз ачык болот. Кимде ким эгер каршы чыга турган болсо, биз аларды ушул жерде, көчөдө эмес, өкмөт үйүндө, ошол иш болуп аткан жерге чакырып, ачык, айкын ар бир ишти көргөзгөнгө, алар менен талкуулаганга даярбыз. Мындан кийин Кудай буюрса деп айталы, көчө оппозициясы болбой, оппоненттер жана башка ушундай жарандарыбыз ушу көчөгө чыгып кыйкырбастан, биздин кабинетке келип, ушу отурумдарга катышып, ошол жерден оюн айтканга биз ачык шарт түзүп беребиз. Ачык шарттарды түзүп беребиз. Мындан ары демократиялык негизде иш алып барабыз. Мурдагыдай бир кабинетте бекинип алып, жалгыз кишинин кызыкчылыгы үчүн же болбосо бир топтун гана кызыкчылыгы үчүн иш алып барган андай адат болбойт мындан ары, Кудай буюрса. Көңүл бурганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиремин. Дагы бир жолу сиздерге ыраазычылык, күч кубат, бакубаттуулук тилеймин. Өлкөбүз өнүгүп өссүн. Кол чабуулар болсун, ардактуу Садыр Нуркожоевич, жаркын келечек, өлкөбүздүн өнүгүшү үчүн азыр алдыбызга сиздин колдоочуларыңыз келип отурат. Булар 10% 5% гана. Биздин жумурай журттан, жети дубандан келе албай калган канча колдоочуларыңыз бар, ошолор дагы сизге ишеним артып, мамлекетибиздин туусу бийик көтөрүлүп, өлкөбүз өнүгүү жолуна чыгат деген терең ишеничтебиз. Анда болсо келиңиздер, биздин Кыргызстандын президентине ийгилик каалайбыз сизге. Кыргызстан сизге ишенет. Рахмат, рахмат, урматтуу катышуучулар. Мен сиздерге ыраазычылык айтуу менен бирге ушул келе албай калган алыскы райондордогу ушул бүгүнкү биздин сөзүбүздү угуп турган жарандарыбызга, добуш бергендерге терең ыраазычылык билдиремин. Анан дагы бир нерсени айтпай кетипмин, эстегенде айтып коеюн. Мына 40%га жакын шайлоочу катышты, аз катышты дегендер сөздөр болду, эл аралык уюмдар да жазды. Бизде мына 2 миллионго жакын элибиз сыртта мигрант болуп жүрөт, билесиздер. Андан сырткары биз форма 2 деген коррупциялык схеманы жокко чыгарганбыз. Ар бир айылдан райондун центрине келип жашап аткандар бар, областтын центрине келип жашап аткандар бар, анан ушул Сары Өзөн, Чүйгө, Бишкекке келип жашап аткандар бар. Алар сөзсүз түрдө катыша албайт, анткени алардын пропискалары айылдарда болчу. Ошондуктан бул 40%га жакын катышкан элди биз эсептесек болот, 100% катышты деп эсептей берсек болот, анткени ошонун ичинен 81%ы мага ишеним көрсөттүңүздөр. Сиздерге баардыгыңыздарга, бүтүндөй кыргызстандыктарга жана мигрант болуп жүргөн биздин мекендештерибиздин баардыгына терең ыраазычылыгымды билдирип кетемин. Рахмат сиздерге, бар болуңуздар. Сизге дагы чоң рахмат. Садыр Нургожоевич, эгер уруксат берсеңиз, бүгүн тарыхый күн. Мына ушул сизди канчалаган эл колдоп келип отурат. Ошондуктан келиңиз, бүгүн заманбапча бир ушул колдоп келген элиңиз менен бир селфи кылып туруп, видеого тартып койбойлубу? Эгер уруксат берсеңиз, келиңиз алдырака. Кол чабуулар болсун! Колду бийик көтөрөбүз. Биздин президент Жапаров Садыр Нургожоевич! Кол чабуулар! Андай болсо, Өмүрбек, келиңиз бул жактан, биз Сабыр байкебиз тартып коет. Келиңиз бул жерге. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу туугандар!